Алейкум. Кечээ күнү эт жөнүндө видео чыгардым эле, оптовый эт жөнүндө. Баарыңар жазыптырсыңар, эмнеге баасын жазбайсың деп. Эми мындан ары эттин баасын, чучуктун баасын, уйдун, койдун, жылкынын эттерин и оптовый продуктылардын баардыгын чыгарып коеюн деп атам. Кандай дейсиңер? Так что биз менен болуп туруңуздар. Мен колум бошогон убакта ар бир элге пайдалуу, сонун, оптовый, арзан жана сапаттуу нерселердин бааларын чыгарып көргөзгөнгө аракет кылайын. Келгиле, достор, чогуу бололу, лайктан басып, комментарий жазып, бөлүшүп туралы. Только эртең менен эрте турмай, бирок эртең менен саат 6да турмай, баарыбыз 5:30, 6да турушубуз керек уже. И так эле туруп аткан болушубуз керек, азыр окуу деле эрте болуп атат, бала чаканы жеткириш керек деп. Шаардагылар өзү уктабай деле калды го, кечинде кеч жатып, эртең менен эрте туруп. Давайте, достор, ассалам алейкум, баарыбыз чогуу болобуз, колдоп коштоп турабыз. Мега Арка магазинде, Токтогул көчөсү, 259/4 дарегинде, Ош базарындабыз. Мен өзүмдүн номеримди жазып коем ушул видеонун этегине, а то тиги общий номерди жазып, анан ушинтип видео чыгарып койсом, заказ алгандар урушуп атат, эмнеге этти бияка киргизип койдуң, эмнеге мынтип деп. Мен өзүмдүн номеримди жазып коем, мага чалып сурап туруңуздар, мен айтып коем кайсы жерде, кимге керек болсо. Оптом арзан жана сапаттуу продуктылар, эттер, продукты питаниянын баардыгын ушул жерге чыгарганга аракет кылам. Макул, достор, давайте.